Ассалому алейкум, урматтуу унаа сүйүүчүлөрү! Сиздер менен кайрадан Фаворит автосалону. Бүгүн бизге обзорго Акула Морда кайман аты менен Kia K5, 2018 жылы, Корея өлкөсү тарабынан чыгарылган, эки көлөмдөгү газ келип калыптыр, достор. Дөңгөлөктөр төртөөсү тең кышкы дөңгөлөктө экен, хром ручкаларда, бесключевой доступ, полный рабочий электропакет, ручное сиденье, антизанос, мультируль, голосовое управление, штатный монитор, кондиционер, печка, подогрев передних сидений, подогрев руля, эко, актив режимдер. И пробеги 210 миң, 5D поликтер төшөлүптүр, достор. Артка балына келсек, артка балында дагы айрык тытык жерлери жок, чехолдор төшөлгөн, достор. А кузов боюнча дагы полный родной, өзүнүн краскасында экен, достор. Эч кандай освеженный, шпаклевка, вторичка деген жерлери жок экен, достор. Технический состояниясы өтө жакшы, достор. Бул машинаны биздин адрестен көрүп алсаңыздар болот: проспект Победы 52, автокредитование, мурабаха, лизинг жолдору каралган, достор. Ассалому алейкум.